Турдукул Амантур Жекшенбек бул мырзалар Кыргызстандын намысын коргоп, эреңиш боюнча дүйнөлүк чемпионатта баш байгени багындырган балбандар. Бүгүн алар сыйлыктары менен улуттук каналга келишти. Бир айдан ашык тынымсыз машыгуулар өттү. Жекшенбек 60 кг салмакта абсолюттук чемпион болду. Нарын шаарынын тургуну. Ат адамдын канаты дегендей, атын таптап бул жеңиштин 60% жоргосунун салымы экенин айтат. 2016 жылдан баштап сборный Кыргызстан командаларына илинип Кытайга чейин бардык агайлар менен. Анда да результат берип, 3-чү месталарды алдык. 2018 жылы көчмөндөрдө чемпион болдум. Ошол эңишке келгенден бери 60 кг салмакта эңишип келем. Өзүм болсо ушуга чейин карманган спортум ушу эреңиш. Мында эреңиштин түйшүгү көбүнчө ат маселеси болот. Анткени эңиште 60% кээде 70%ке чейин ат ойнойт десек да болот да. Чолпон Ата шаарында эреңиш боюнча биринчи жолу дүйнө чемпионаты өттү. Чемпиондук үчүн Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Афганистан, Кытай, Россия, Венгрия, Туркия, Монголиянын эң күчтүү балбандары ат салышты. Улам эреже өзгөрүп атат бизде. Мына азыркы эл аралык эреже боюнча мурда бизде мисалы эки балбан ортого чыкканда бири-бири менен алыша албаса 1 метр, 1,5 метрден анын атын урдуруп, тең салмактан чыгарып, анан барып өзүнө ылайыктуу шарт менен барып аны курунан алабы же кайсы жери бутунан кармайбы, мойнунан кармайбы алып кеткенге уруксат болчу. Азыр болсо жаңы эреже, жаңы федерациянын эрежеси боюнча ат менен атты уруштурганга болбойт. Адамды да ат менен урганга болбойт. Ошон үчүн ал айланып, артына чыгып кеткенге аракет кылат да, ал аттары дайыма тезирээк кыймылдап, каршысында балбанын аттын артына чыгып кетсе, буларга ылайыктуу шарт түзүлүп калат. Булар алардын курунан алып, же белинен алып, колунан алып тартып түшүрүп койгонго шарт түзүлөт да. Эреңиш Кыргыз элинин байыркы улуттук оюндарынын бири. Анда эрендер ат үстүндө кармашат. Эреңиш эки балбандын ат үстүндөгү алышуусу. Ипподромдо өткөн кыргыздардын эзелтен келе жаткан бул өнөрү көптөгөн көрмандарды жана туристтерди өзүнө тартып жатканын Мунур уулу Амантур айтты. Ал 90 кг салмактагы эреңиш боюнча дүйнө чемпиону болду. Жеңиш оңой келген жок дейт. Балбандар физикалык жактан өздөрүн даярдабастан аттарына өзгөчө көңүл бурушу керек. Өзүбүз дагы дайыналабыз, тренировка кылабыз, машыгабыз. Бул спортко айтканга оңой, бул спорт аябай эле кыйын негизи. Арак ичпей, тамак чекпей, тамакты маал менен жеп, тренировка кылып дайындалыш керек бул спортко. Мен Россияда өткөндө бир барганда экини алып келдим биринчи. Андан кийинки дүйнөлүк чемпионатта экини, анан биз Кыргызстанда өткөн биринчи жолу чемпионат мир өтүп жатат. Ошол биринчи местага жетиштик. Чемпионаттын байге фонду $16.500. Ар бир салмак категориясында алтын медаль алган спортчуларга $1000, күмүш медаль алган спортчуларга $750, эки коло медаль алган спортчуларга $500 ыйгарылды.